Эки катар кыла бергиле, эки катар. Эки катар. Айыл холдингдин атынан ошо жигиттер келип, бизге Жалал Абад областтык клиникалык ооруканасындагы кызмат өтүп жаткан врачтарга, бейтаптарга ошо жардам катары келишиптир. Терең ыраазычылык айтабыз сиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Мындан ары дагы тилегенибиз ушул, тезирээк бейтаптар айыгып кетсин, ушул оору тезирээк жок болсо экен дейбиз. Жалал Абад шаарынын бейтапканасына ушу биздин Айыл холдингдин атынан жардам келди. Биз ар бир областта, ар бир райондордо ушундай айыл кайрымдуулук деген акция жүрүп турат. Ушуну биз ар бир областка кылдык. Бүгүн именно Жалал Абад ушу шаардык ооруканасына, ушу бейтаптарга, ушу врачтарга, ушулар ушу жаман оору менен, коронавирус менен күрөшүп аткан ушуларга жардам катары биз ушу Айыл холдингдин атынан айыл кайрымдуулук деген акцияга алып келип, ушу тапшырып бердик бүгүн.